Аллергия оорусу байыркы замандан бери белгилүү. Жада калса бул илдет менен байыркы дарыгерлер да ооруган деп айтып келишет. Дал мына ушул оорунун алдын алуу жолдору, же болбосо бул ооруга кабылганда кантип дарылануу керек? Ушул боюнча дарыгерлер кеңеш берет. Саламатсыздарбы? Бул Илим Билим каналы Ден соолук программасы. Аны мен Сейит Амираев алып барам. Ардактуу телекөрүүчүлөр, бүгүнкү чыгарылышыбыздын темасы күзгү аллергия. Анда эмесе, дал ушул тема боюнча сиздерге кеңеш айтуу үчүн келген конокторубузду, аудиторияны мен сиздерге тааныштырып өтсөм. Бактыгүл Жантураева, Ош областаралык балдардын клиникалык ооруканасынын балдар аллергологу, медицина илимдеринин кандидаты. Жана ошондой эле кийинки коногубуз Аида Кадырбекова, Ош областаралык бириккен клиникалык ооруканасынын дарыгер аллергологу жана медицина факультетинин 6-курстун студенттери келип отурат. Саламатсыздарбы? Студиябызга кош келипсиздер. Эл арасында аллергия оорусу жөнүндө көпчүлүк элдерде бүгүнкү күндө түшүнүк болуп калды десем болот. Күзгү аллергия, жазгы аллергия деп сезондуу аллергияны дагы бөлүп алышат. Бул жөнүндө кененирээк дарыгер катары маалымат берип өтсөңүздөр. Аллергиянын негизинен мезгилдик аллергия, аллергиялык ринит, ошондой эле эпидермиялык аллергия сыяктуу түрлөрү бар. Аллергия дегенде эле бул биз түшүнөбүз, организмдин бир өзгөчө заттарга өзгөчө сезимталдуулугу деп айтсак болот. Бул заттар химиялык заттар, чөп чаңдар, өсүмдүктөр, кээ бирки дары дармектер болушу мүмкүн. Мезгилдик аллергия дегенибизде бул аллергия 3 этаптан болуп өтөт. Биринчи этабында жаз мезгили, эрте жазында, мисалы өрүк гүлдөгөндө, гил-арс гүлдөгөндө, бактарактар гүлдөгөндө, бул ошол март айынан апрель айына чейин болушу мүмкүн. Ал эми экинчи мезгили бул өтө чөптөрдүн гүлдөшүнөн деп айтабыз. Ал эми үчүнчү күзгү мезгили деп, бул август айынан башталат. Мисалы эрмен-шыбак, күн карама сыяктуу чөптөрдүн гүлдөө мезгили деп айтсак болот. Жакшы. Чынын айтыш керек, коомчулукта бул ооруга баштап эч ким көңүл бурбайт. Мисалы, чүчкүрөт, көз кызарат, ушундай учурларда көңүл бурбай жүрө беришет да. Анан катуу эле кишини түшөлтпөсө, алар өмүр бою деле көңүл бурбай коюшу мүмкүн да. Биз мисалы башка илдеттерден кандай белгилер менен байкасак болот? Чындыгында мен ушул аллергияга кабылып калыпмын деген. Бул белгилер биринчи тумо түрүндө дагы болушу, сасык тумоого окшоп башталат. Ошо мурундун агышы менен, көз кычышышы, кызарышы менен башталат да. Ошон үчүн көпчүлүк элдер бул сасык тумо менен алмашып, ошол оору менен ошо ооруга кабылыпмын деп, ошо оору аркылуу дарыланып жүрө беришет да. Бирок ошо оорудан айырмасы бул ошол сезондук дегенге жараша, ошо гүл чөп чаарлар, бактарактар, тала гүлдөрү гүлдөп бүтмөйүн сайын бул белгилер кетпейт. Канчалык сасык тумоону дарылаганга карабастан. Ошол белгилери менен айырмаланат. Демек, сасык тумоого окшош болот, бирок кытышуу менен коштолот экен, чүчкүрүү менен коштолот экен. Жакшы, анан күзүндө, жазында деп жогоруда дарыгер айым жакшы баса белгилеп кеттиңиз да. Анан мен сурайын дегеним, бүгүнкү күндө дагы ушул күч алган мезгилиби, бейтаптар көп кайрылып атабы деген суроо. Бизде жаз мезгилинде көбүнчө көбүрөөк бейтаптар кайрылышат. Азыркы мезгилде жаз мезгилине караганда бир азга азайды. Бирок кайрылган бейтаптар көп. А балдар арасында кандай? Балдар арасында деле ошондой, бирок балдардын арасында көбүнчө эрте жаздагы, анан жай мезгилиндеги аллергия түрлөрү аябай көп кездешет. Күзгүсү чоңдорго салыштырмалуу азыраак.
айтып калдыңыздар да жогоруда. Мисалы чөптүн гүлдөрүнөн жана башка жаңы чөп чыгып келатканда деп айтып калдыңыздар. Анан ошол эле учурда чаңдардан дедиңиз да. Ал эми күзүндө чаңдардан деп ойлойлу, ой жүгүртүп эле. Анан дагы эмнеден күзүндө көбүнесе аллергия болушат адамдар? Көбүнчө күзүндө шаарларда билесиңерде көк кабаттуу үйлөр бар. Анан отоплительный система деп коебуз, ал жылуулук башталгандан баштап үй чаңдарына пайда боло турган күзгү үй чаңына болгон бытовой чаңдарга боло турган аллергия башталат. Буларга грибоктор, плесингдер деп коебуз, көктөп кеткендер, ушуларга дагы баса белгилесек болот. Жакшы, ардактуу теле көрүүчүлөр, дал мына ушул тема боюнча эгерде сиздерде кандайдыр бир суроолор болсо, сөзсүз түрдө байланышка чыксаңыздар болот. Байланышчынын телефондору 032 22 код аркылуу 24487 номери жана ошондой эле WhatsApp номери 508 0508 87 88 97 номерде. Сиздерден суроолорду күтүп калабыз. Кийинки суроону берсем мен сиздерге. Соңку убакытта дал мына ушул аллергия оорусуна кабылгандар көбөйүп баратат деген маалыматтар байма-бай эле коомчулукта айтылып келет да. Мунун себебин дарыгерлер кандай түшүндүрүп берет? Азыр жасалма азык тамактарыбыз көбөйүп кетти. Анан биздин кийген кийимдерибиз ошолорду себептүү. Анан канчалык биз табигый тамактарды көп жесек, иммунитетибиз аябай күчтүү болот деп айтабыз. Ошонун иммунитетибиздин түшкөндүгүнүн себебинен дагы аллергия көбөйүп атат. Жакшы, азыр медицина факультетинин студенттеринен сурасам, ушул араңарда ушул илдеттен кыйналып, ушундай түйшөлүп жүргөнүңөр барбы? Аллергияга? Жок, аллергия боюнча андай жок. Оорубайсыңар, силер? Жок, оорубайбыз. Жакшы. Мисалы тааныш туугандар, мисалы кайрылбай, өздөрү аллергияга кабылса дагы дарыгерге кайрылбай, кайдыгер ден соолугуна кайдыгер мамиле жасап жүргөндөрдү кезиктирдиңиздер беле? Ооба. Алар өз алдынча кандай дарыланышат, же болбосо дарыгерден кеңеш сурап коебу? Ар бириңиз өзүңүздүн оюңузду айтсаңыз. Алар көбүнчө биринчи аллергия болгондо барышат, кайрылат. Анан бизде эл арасында диазайлин лоратадин деген таблетка бар эле билет. Ошону бир баргандан кийин экинчи жолу аллергия кайра кайталанганда барбайт да, анан өз алдынча алып ичкендер көп кездешет. Жакшы, сиз кандай ойду айтат элеңиз? Эже туура айтып өттү. Негизинен ушул аллергияны көбүнчө алмаштырып алышат да, гриппке депчи. Көбүн көрөбүз, эми грипп сыяктуу болот, анан симптомдоручу чүчкүрүп, көздөрү кычышып, анан көп эле болот да андайларчы. Анан мен деле көргөнмүн, ошолор өз алдынча эле жүрө беришет да, өтүшүп кетсе кандай бир кабылдоолор алып келиши мүмкүнбү, бир коркунучтуучу? Жакшы, кабылдоолор боюнча айтып берсеңиз беле? Булардын кабылдоолору айрыкча бронхиалдык астма деген оору бар. Эң аябай оор абал болуп эсептелинет. Бул айыккыс дарт. Ошон үчүн бул учурда ошол бир гана мурундун чел кабыгы эмес, ошо бронхтордун чел кабыктары дагы сезгенет. Ошо сезгендигин натыйжасында бул жерде спазм жүрөт дагы. Бума деп коебуз го, приступ удушья дейбиз, приступтарга апарат. Ошондой кабылдоосу аябай көп кездешет. Жакшы, жогоруда айттыңыздар да, мисалы сасык тумоодон байкашат жана башка депчи. Эми балдарды кантип байкаса болот? Ошол эле учурда сезондуу аллергиялардан сырткары, мисалы тамак аштан аллергия, дагы башка нерселерден аллергия болуп калышы мүмкүн да. Ошол эле учурда биз колдонуп жүргөн айналардан дейли, кир жуучу каражаттардан дагы, идиш жуучу каражаттардан дагы аллергия болуп калышы мүмкүн да. Бул учурда кантип байкаса болот балдардан? Анан сиз ата-энелерге кандай кеңеш айтат элеңиздер? Эми жогоруда айтылгандай аллергендердин ар түрлөрү бар да. Бул тамак аш аркылуу болгон аллергендер. Анан бытовой дедик, ошо кир самын, айна, күнүмдүк каражаттар, турмуш тиричиликте колдонуучу каражаттардан пайда болгон аллергиялар болуп бөлүнөт. Анан онун сырткары ошо аба аркылуу боло турган аллергиялар деп бөлүнөт да. Ошол учурда мисалы ата-эненин кайрылуусуна карап, биринчи орунда ошо баласынын канчалык
кандай белгилери пайда болду, ошого жараша аныктаса болот. Мисалы тамак ашка боло турган аллергия боло турган болсо, ошондо байкалат кайсы тамактан кийин кандай белгилер пайда болду. Айрыкча ошо териде пайда болгон бүдүрчөлөр, териде пайда болгон кычышуулар, териде пайда болгон ар түрдүү кызыл немелер, высыпаниялар деп коебуз, ошолор пайда болушу менен белгиленсе, ал эми мурун аркылуу, ооз аркылуу, чел кабык аркылуу кирген аллергендерге көбүнчө ошо чүчкүрүү, мурундан суу агышы, көздүн кычышышы менен пайда болгон белгилер кездешет. Ошо белгилер аркылуу айырмаласак болот. Телекөрүүчүлөрдөн суроо келиптир. Саламатсыздарбы? Адам баласы дейт, эмне себептен аллергия оорусуна кабылат дейт. Организмде кандай өзгөрүүлөр болгондон кийин дал мына ушул илдет келип чыгат деген суроону калтырыптыр да. Мен дагы ушул суроого чындыгында кызыгып жаткан кербезим эле. Организмдин иммундук системасынын төмөндөшү алып келиши мүмкүн. Ички организмдеги өзгөрүүлөр, мисалы боор жабыркаса, ошого окшогон биздин органдар, анан ичеги карын ооруларында митте курттардын болушу дагы бул аллергияга алып келет. Анан эң негизгиси бул аллергия көбүнчө генден дагы кетет. Тукум куучулук дагы өзгөчөлүгү бар. Мисалы кээ бирлерге бала кезинде бул илдет байкалышы мүмкүн да. А кээ бирлер болсо чоңоюп калганда, мен ушул оору менде башталып калды го деп анан кийин байкашы мүмкүн да. Мында кандай болуп калат? Кандай түшүндүрөт элеңиз? Бактыгүл айым. Бул себеби организм айтып атпайбызбы, болуп аткан процесс бул иммундук системага көз каранды болгондуктан организм жылдан жылга өскөн сайын иммундук системасы дагы ошого жараша өзгөрүлүп турат. Балдарда дагы бала кезинде мисалы иммундук системасы жакшы болсо, чоңойгондо иммундук системасы жабыркаса же болбосо башка оорулар кошулса, ошол мезгилде аллергиялык оору пайда болот деген суроо пайда болуп атат да. Эми жаштыкта эмне үчүн болбоду, чоңойгондо болуп атат. Бул деген ошо тышкы, сырткы болуп аткан факторлорго организмдин жообу. Мисалы айтайлы, бир нерсе улам эле организмге түшө берсе, организмда жадоо деген процесс дейилет да. Бул сенсибилизация деп айтылат. Медицина тилинде ошо нерсеге сезимталдуулуктун пайда болушу. Ошо сезимталдуулук пайда болгондон кийин гана аллергия оорусу башталат. Жакшы, кийинки суроо. Саламатсыздарбы? Менин кызым 22 жашта дейт. Көп убакыттан бери дал мына ушул аллергия оорусуна кабылып, ошол оорудан ар дайым түйшөлүп келет дейт да. Кантип сакайтсак болот? Анан мүмкүн болсо дейт, элдик дарыгеримдин жардамы менен сакайтсак болобу деген суроо калтырыптыр да. Бул 22 жашта экен. Биздин больницага келсе, өзүндө кандай белгилер бар, ошолорго карап сурап көрүп, анан анализдерин көрөбүз. Ошонун негизинде дарыласак болот. Бирок элдик медицина көбүнчө жардам бербейт. Кээде дейт, деми кыстыгып дейт, ушундай болуп калат дейт да. Аба жетпегенде болуп калат дейт. Бул учурда кандай жооп берет элеңиздер? Бул аллергиянын башталышы же болбосо бир аз өтүп кеткен учуру деп айтасызбы? Аллергиясынын бул өтүшүп кетиши болуп атат да. Көптөн бери аллергия болуп жүргөн, же туура эмес дарыланып жүргөн, же өз алдынча дарыланып жүргөн, же бир дарыгерге кайрылбаган, ошонун себебинен болуп жатат. Кийинки суроо. Саламатсыздарбы дейт. Псориаз оорусу дейт, бул аллергиябы же болбосо тери ооруларыбы деген суроо калтырыптыр да. Аны кандай дарылайт деген суроо. Эгерде мүмкүн болсо жооп берип койсоңуздар. Бул тери оорусу болуп эсептелет. Бул аллергияга кирбейт. Бул псориаз көбүнчө бул дагы тукум куучулук, катталган тукум куучулук, анан териси оорусу болгондуктан буну дерматолог деген врачка кайрылуусу керек. Жакшы. Саламатсыздарбы? Мен көзүм кызара берет дейт. Анан ар дайым эле көзүмө көз боекторун койгонумда дейт, ошондон улам дейт, көзүм кызарып кете берет дейт. Эмнеден улам? Кантип бул көйгөйдөн кутулсам болот деген суроону калтырыптыр да биздин көрүүчүбүз. Колдонуп жаткан көз боекторунан контактный аллергия болуп жатат. Ошол нерселер колдонуп жаткан косметикасын алмаштырса болот башка түрүнө, же болбосо такыр колдонбой коюусу керек. Жакшы.
аллергиядан улам дейт, жөтөл болушу мүмкүнбү жаш балдарда дейт. 4 айдан бери жөтөл утат дейт, 2 жашар деген суроо калып. Аллергиялык ооруларды биз көбүнчө 3 жаштан кийин 4 жашка карата анан изилдеп баштайбыз. Эмнеге дегенде бул жерде ошол баланын анамнези үйрөнүп чыгылат. Ошо төрөлгөндөн баштап 2 жашка чейинки болгон бүт бардык ооруларды эсепке алыш керек. Эгер ошол жашка чейин бронхиалдык бронхолегочная патология дейбиз, өпкө оорулары же бронх оорулары менен тез-тез жабыркаган болсо, же грипп оорусу менен тез-тез жабыркаган болсо, бул али аллергиялык ооруга алып барган жок. Бирок эгер генинде тукум куучулукта аллергиялык оорулар болгон болсо, анда кийинчерээк ошол аллергиялык ооруларга алып барышы мүмкүн. Жакшы. Саламатсыздарбы? Биз сиздерге кантип байланышсак болот? Дарегиңиздерди айтып коесуздарбы деген суроо кийинки көрүүчүбүздөн экен. Биздики Ош областар аралык бириккен клиникасында, поликлиника бөлүмүндө кайрылса болот. Биздики Ош областтык балдар ооруканасында Салиева көчөсүндө аллергология бөлүмү. Жакшы, кийинки суроо студенттерден болсун. Кандай суроо бересиздер? Аллергияны климатты алмаштыруу жолу менен толукталган болобу? Канча процентте климатты алмаштырганда оору сагаят? Бул климатты алмаштырганда кээ бирки организмдерге жагышы мүмкүн. Кээ бирки адамдар жашаган жерин өзгөртсө аллергия болбой калышы мүмкүн. А бирок кээ бирки адамдар жашаган жерин алмаштырса деле аллергия болуп келгендер бар. Жакшы. Анан жогоруда айттыңыздар, бронхиалдык астмага алып келиши мүмкүн деп да. Демек, бул аллергия дем алуу жолдоруна кандайдыр бир таасирин бергенден улам бронхиалдык астмага келип калышы мүмкүн экен да. Ооба. Мисалы, айтсаңыздар, канча вакыт ушул илдет менен ооруп жүрсө, ушундай кабылдап кетиши мүмкүн? Же болбосо ар кимдин өзүнүн организминин өзгөчөлүгүнө жараша болуп калышы мүмкүнбү? Туура айтасыз, организмдин өзгөчөлүгүнө дагы карайт. Кээ бирки оорулуулар бар. Көп учурда аллергия менен жабыркап жүрсө деле астмага өтпөгөн. Ошол аллергия боюнча кала турган. А кээ бирки организмдер сразу эле башталганында эле ошол астманын белгилери болуп башталышы мүмкүн. Ар бир организм өзгөчө дегендиктен ар кимдики ар кандай болот. Кийинки суроо. Саламатсыздарбы? Менин кызым 3 жашта дейт. Башын көп тырнай берет дейт. Анан бул байкасам дейт, шириндик жеген учурда тырнайт дейт, бирок башында дейт эч кандай бүдүр, эч нерсе жок дейт да. Эмне үчүн деген суроо калтырдыр. Эми баш тырмоо бул башынын кычышышы бул бардык мезгилде аллергия деп деле айтыла бербейт. Мүмкүн ошол шириндик жегенде же болбосо башка бир тамак аштуу аллергендерди жегенде гана пайда болуп атканын байкаган болушу мүмкүн бул апасы. А бирок анын негизги себептери башка болушу мүмкүн. Кээ бир учурларда балдарда жол көп кездешкен анемиялык оорулар болсо, же болбосо кальций жетишпесе, фосфор жетишпесе, ушундай микроэлементтер жетишпестүүлүгү натыйжасында деле баш кычышы мүмкүн. Ошон үчүн биздин ооруканага кайрылса, тагыраак маалымат берет элек. Жакшы. Бул учурда сиздер кандай изилдөөлөргө жөнөтөсүздөр? Кандай анализдер тапшырыш керек? Дарыгерлерге толугураак маалымат болуш үчүн. Биринчи орунда бала бизге кайрылган ата-энелерге берет элек кеңеш, кайсы учурларда, кайсы мезгилде пайда болот аллергиялык оорулар, анан тамак ашка байланыштуубу, байланыштуу эмеспи, же ошол тукум куучулук белгилери барбы, ошолорго жараша лабораториялык анализдерди жүргүзөбүз. Кийинки суроо. Саламатсыздарбы? Мен аллергия оорусу менен ооруп жүрөм дейт. Чөп бышкандан баштап чөп жыйнаганга чейин созулат дейт да, узакка созулат дейт. Кантип сакайсам болот, кандай дартыма дава табам деген суроо калтырды да. Кээ бирки оорулуулар ошол эрте жаздын башталышынан кеч күзгө чейин ошол аллергия оорусу менен жабыркап келет. Бул оорулууларды биз ошол декабрдын 1-карында тери тесттери деген биздин
колдонулуучу анализдерибиз бар. Ошого келсе болот. Декабрдын 1-карына областтар аралык бириккен клиникасына келсе жардам беребиз. Демек, урматтуу көрүүчүлөр, аллергия оорусунан эгерде жабыркасаңыздар, сөзсүз түрдө кар жаагандан кийин, кар жаагандан же болбосо 1-кардан кийин келиш керек. Декабрдын 1-карында. Декабрдын 1-карынан кийин келип анализ тапшырыш керек. Анан эмнеден аллергия, тамак аштанбы же болбосо чөптөрдөнбү, ал сөзсүз түрдө анализинде байкалат. Жакшы, кийинки суроо, саламатсыздарбы? Мен бөрү жатыш менен ооруп келем дейт. 8 айдан бери сакай албай койдум, жардам бериңиз депчи деген суроо калтырды. Бөрү жатыш оорусунан дейт. Бул оорулуу келсин, сурап көрөйлү, кандай чыгып атат, кайсы мезгилде чыгып атат, суук мезгилдеби, же жөндөн убакта чыгып атабы көрөйлү келсе. Демек, бөрү жатышты да сиздер сакайтасыздар, аллергиядан улам денеде пайда болот экен. Кийинки суроо, саламатсыздарбы? Күндөн аллергия болуп жатам дейт. Эмне кылайын деген суроо калтырды. Мына күндөн аллергия болсо, чындыгында бул көйгөйлүү десек болот да. Дайыма эле күн чыгып турат, биз күнгө чыгышыбыз керек дегендей. Күндөн аллергия болгондорду биз фотодерматит деп коебуз. Бул оору менен жабыркагандар ошол күн аябай катуу тийгенде күндөн сактанышы гана керек болот. Мисалы, күндөн жабык кийимдерди кийип, ошо күн көп көрө турган жерлерин абайлашы керек. Жакшы, саламатсыздарбы? Жыл бою мурдум бүтүп жүрөт дейт. Азыркы учурда сунуп спрейин колдонуп жатам. Айдеже кененирээк маалымат берсеңиз, бул аллергиядан сакайсак болобу же болбосо өмүр бою биз менен жүрөбү деген суроо калтырыптыр. Бул жыл бою мурду бүтүп аткан болсо келсин. Бизде лор врач деген дагы бар. Алар дагы көрсүн. Мурдун ошол ички жолдорунда өсүмтө өсүп калган эмеспи, же болбосо кичинекейинде жыгылып, кыйшык өсүп калган эмеспи, ошону жакшылап текшериш керек. Аллергиябы же ошол лор врачтардын оорусубу. Жакшы, бронхиалдык астмага алып келет деп жогоруда айтып өттүңүздөр. Мындан башка ушул кулак мурун ооруларына дагы, кулак мурун тамак ооруларына кандайдыр бир жаратып коюшу мүмкүнбү деген суроо. Мисалы, азыркы учурда мурун деп калдыңыз да, ошо аллергиядан улам дагы мурунда кандайдыр бир көйгөйлөр пайда болуп калышы мүмкүн. Жок, бул ошол аллергия менен ошол кулак мурун ооруларынын окшоштугу гана болот. Ал аллергия бул ошол кулак мурун ооруларына алып келбейт. Жакшы, биз маегибизге бир аз тыныгуу жарыялайбыз. Азыр болсо видео материалга көңүл бурсак, кезекте элдик медицина. Урматтуу телевизор көрүүчүлөр, мына ушундай дары чөптөрдүн жөнүндө сөз болуп жаткандан кийин мен дагы бир чөптүн сыры же болбосо аны кандай пайдаланыш керек, аны кантип териш керек, мына ушулар жөнүндө дагы айтып өтөйүн. Бул албетте азыркы илимде же азыр фармацевтикада бул чөп жөнүндө толук изилдөө боло элек деп айтсам жаңылышпайм. Же бул чөптүн аты жады куурай деп айтылат. Жады куурай, мен бул жерде машинадан өткөрүп тартып алган элем, өзүм көргөзө албайм. Бул келген ооруларга берүүгө даярдалып коюлган гана чөп болчу. Бул жады куурайды тейлгертен ата энелерибиз айыл арасындагы бүбү энелерибиз ооруган эже карындаштарыбызга сезгенген табарсыктардан, жатындан, бөйрөктөн сезгенген учурларында мунушул жады куурайга буулап же жады куурайдын чайы менен ичирип аларды дарылап келишкен. Мына ушул жады куурай чөбү. Мен бул жөнүндө сиздерге ушуну дагы суранып кетмекмин. Бул куурайлар шыралжындар классына кирет дагы, ошол шыралжынга окшоп өсөт. Канчалык бийик жерден терилсе, бул чөптөрдүн мейли эрмен болсун, мейли бул жады куурай болсун, мейли башка чөптөр болсун, бүтүндөй ал канчалык бийик жерден жана таза жерден терилген болсо, ал өзүнүн
ооруларга карата таасир этүү күчүн сактап калат же күчтүү жардам бере алат. Мына ушундай чөптөрдүн дагы бирөөсү ушул жады куурай. Ошондой эле дагы бир чөптүн, бул дагы кайталап айтып кетем, фармацевтикада али элибизге белгисиз болуп келген дагы бир чөптөрдүн бири же абдан бийик тоо жерлеринен терилген чөптөрдүн бири бул бурма кара деп айтылат. Бурма кара элибиздин арасында ушундайча аталып калган. Бурул мени кара, карабасаң менин жүзүм кара дейт. Мен 70-тен ашык ооруга даба деп айтылып калган жактар бар. Бул мындайча жасалган. Мен албетте бул жерде шартка жараша өзүмдүн ооруларыма даярдап койгон гана майдаланган түрүндө сиздерге көрсөтүп жатам. Бурма кара бул бийик, абдан бийик тоолуу жерлерде же куюлма шагылдардын арасында өсөт. Ал илгертен ата-бабаларыбыздын кандайча пайдалангандыгы жөнүндө бир аз айтып өтөйүн. Бул суук тийген убактарында же эл арасында калган, жана жогоруда айттык го, 70 ооруга даба деп жөн эле айтылбаса керек. Бунун басып өткөн тарыхы элибиздин жашоо тарыхына тыгыз байланыштуу деп айтсам мен жаңылбасам керек. Бул ичеги карын ооруларына, азыркы учурдагы давлениянын тез-тез көтөрүлүп кетип аткан учурларына, ошондой эле азыркы учурда кеңири жайылып бараткан остерохондроз ооруларына абдан күчтүү жардам берет экен. Бул менин өзүмдүн келген ооруларыма карата пайдаланып, аларга берип, алардан айыккан жактарын карап көрүп, анан толук түрдө айта алам. Же бул азырынча бизде фармацевтикада азыр мындай дарылар катарында мындай изилденип толук илимий түрдө чыга элек. Мына ушул бурма кара жөнүндө сиздерди тааныштырып өттүм. Ушул чөптөрдү, маселен бурма кара жөнүндө ичип аткан убакта кантип пайдалануу керек? Бул деле эгерде кимдир бирөө пайдалангысы келсе, ал кадимки эле көк чай салганда чайниктерге ошол өлчөмүндө алып, же бир чоң чай кашыктары менен өлчөмүнө 1 литр сууга өлчөп салса болот. Ал сөзсүз түрдө термоста демделүү менен ал жарым саат убакытка чейин демделип турулуш керек. Ошондой эле мен дагы бир нерсени айтпай кеттим. Сахар менен ооруган оорулар үчүн абдан чоң жардам берет, бирок албетте дарыгердин көрсөтүүсү менен гана. Ашыкча ичип алуу бул давленияны түшүрүп жиберүүгө алып келиши мүмкүн. Сиздер ден соолук программасына ортоктош болуп жатасыздар. Дактуу теле көрүүчүлөр, дал мына ушул тема боюнча суроолор болсо калтырсаңыздар болот. Маегибизге кайрылып келсек, жогоруда биз элдик дарыгердин кеңешине күбө болдук да. Мисалы, бүгүнкү күндө салттуу медицина менен дарылан деп сиздер айтсаңыздар, бүгүнкү күндө элдик дарыгерлер биздин ыкма менен дарылан деген дагы өздөрүнүн сунуштарын айтып келишет, сунуштап келишет. Ошол эле учурда чөп дарыларды дагы бейтаптарга беришет да. Мисалы, ушул чөп дарыларды ичкенде дагы бейтаптарда ыңгайсыздык болуп, аллергияга калып калышы мүмкүнбү? Ушундай учурларда сиздерге кайрылган бейтаптар болгонбу? Болгон. Жана жогоруда айткандай эле ар бир организмдин сезимталдуулугу өзгөчө, сезимталдуулугу да, ошо өзгөчө атайын бир чөп чаарга же болбосо ар түрдүү дары-дармектерге болуп аткан аллергия деп айтылат да. Бул медицинада лекарственная аллергия деп айтылат. Ошол өзгөчө бир чөп чаарга же болбосо элдик даярдалган дары-дармектерге болуп аткан аллергиянын түрү болуп эсептелинет. Жакшы, кийинки суроо теле көрүүчүлөрдөн келиптир. Саламатсыздарбы? Бетим бузулуп баратат дейт. Эмне кылсам болот, кантип сакайтам дейт. Бул дагы кандайдыр бир аллергиядан болушу мүмкүнбү же болбосо башка себептер дагы бар?
Аллергиядан да болушу мүмкүн, бирок тери ооруларында дагы бул оору кездешет. Эгер мүмкүнчүлүгү болсо, келсе, көрсөк, анализ жүргүзсөк жакшы болот. Себеби тери ооруларын өзгөчө мааниге ээ да. Бул өспүрүм курактагы биздин көрүүчүлөрдө ушул нерсе көп катылат да, бетиме безетки чыкты же болбосо бүдүр чыкты деп айтышат да. Ушундай ушундан улам сиздерге байланыштуу окшойт деп ойлойм да. Гематокоз деп коет. Ошол ооруда дагы кайра кайталануучу бетке безетке чыгат да. Аны көрүп, жакшылап көрүп, диагнозун аныктабасак, бул жерден айтыш кыйыныраак. Демек, урматтуу көрүүчү, эгерде сиз дал мына ушул көйгөйдөн арылам десеңиз, анда сөзсүз түрдө изилдөөлөрдөн өтүп, дарыгердин сунушу менен дарылансаңыз, сөзсүз түрдө жыйынтыгын көрөсүз экен. Кийинки суроо, саламатсыздарбы? Мен жөтөлдөн улам дейт, ушундай аллергия болуп дейт, тамагым кытышып, анан жөтөлө берем дейт да. Бул нерсе ушул жаз, күз мезгилинде өзгөчө күч алат. Эмне кылсам болот, кандай жардам бересиздер? Сен айта бер. Жөтөлдөн улам аллергия болуп атам дейт. Тамагым кытышып жөтөлүп атам дейт. Күзүндө, жайында дейт. Күзүндө, жайында Мында болсо, аллергиядан улам десек болот же башка дагы оорулар? аллергиядан улам деп айтсак болот. Себеби жазында, анан күзүндө кайталап атыптыр. Аллергиянын дарыларын ичип дарыланса болот. Кийинки суроо, саламатсыздарбы? Көзүм дейт кызарат дейт. Айыл жергесинде жашаймын. Жаз, жай, күз мезгилинде ушундай кызарып кытыша берет дейт. Эмне кылсам болот деген суроо калтырыптыр да. Бул көрүүчүбүз мен билгенден маалыматка караганда, мисалы, бүгүнкү күндө аллергологко кайрылган эмес да. Ушинтип жашап келатат, чыдап. Бул весенний катар деп коебуз, же болбосо аллергический конъюнктивит дейилет. Ошо эрте жаздан баштап кеч күзгө чейинки болгон аллергиянын түрү. Бул бейтап сөзсүз түрдө врачка кайрылып, аллергиянын кайсы түрү экендиги же болбосо көздүн оорусу, ошол так маалымат алганы дурус. Эгерде ушинтип жүрө бере турган болсо, көздө дагы кандайдыр бир көйгөйлөр жаралышы мүмкүн да? Көйгөйгө жаралышы албетте жаралат. Бул жерде ошол көздүн зрениясы азайышы мүмкүн, же болбосо көздүн өзүнүн көз басымдары болушу мүмкүн, ошо жогорулашы мүмкүн. Анан черепной давлениясын текшерип көрүш керек. Изилдеп көрсө, анан анык маалымат бере алабыз. Саламатсыздарбы? Мен сууктан дейт, аллергия болобум деген суроо калтырыпты да. Давай акропин. Сууктан ошол бөрү жатыш деп жогоруда айтып кеткен оору менен ооруп жатат. Демек, өзүнүн жылуу кармаса, бул ооруга кабылбашы мүмкүнбү? Же болбосо дарыланыш керекпи? Дарыланышы дагы керек, бирок өзүнүн гигиеналарын да сакташ керек. Көп тердеп да кетпеш керек, денесин бирдей калыпта температурада сактаса, тезирээк жакшы болушуна өбөлгө түзүлөт. Саламатсыздарбы? Мен кичинекей кезимде аллергия оорусуна кабылганмын дейт. Ошондон улам дейт, мурдум бүтүп, дейт, чүчкүрө берип дейт. Мурдумда дейт, полип пайда болгон дейт. Эт өсмө пайда болгон дейт. Аны алдырдым дейт. Андан кийин дейт, кайра мурдум бүтүп жүрүп дейт, дагы барып ошол лордон операция болдум. Сөөктөрү кыйшайып калыптыр дейт. Анан дагы мурдум бүтүп жүрө бергенде дейт, ангиналарым дагы чоңоюп шишип кетиптир дейт да. Муну кандай түшүнсөк болот? Аллергиядан улам ушундай көйгөйлөр жаралды деп билсек болобу, же болбосо мурун көйгөйлөрүндө ушундай кулак, мурун, тамак ооруларына кабылган уламда ушундай болду? Мурун бизге белгилүү ошо аба жолдору болуп эсептелинет. Биринчи аба жолдорунун башталышы. Бизге ошо мурундун ичиндеги бүт кирпиктер деп коебуз, түкчөлөр. Түкчөлөр ошол чаңды өзүнө тутуп калып, керексиз предметтерди тутуп калып, анан бизге таза абаны өткөрүп берет да. Ошон үчүн улам раз мурун жолдору иштебегенден кийин адам баласы сөзсүз түрдө оозу менен дем алганга туура келет. Ошол учурда тамактагы ошол ангина деп атпайбы, ошо бездер сезгениши мүмкүн. Ошон үчүн улам эле то ли ангина, то ли ринит болуп атат. Демек, биз эң биринчи кезекте бүгүн сөз кылып жаткан аллергия оорусун сакайтышыбыз керек, анан сөзсүз түрдө башка оорулар келип чыкпайт деп ишенсек болот. Кийинки суроо студенттерден. Бул ошол азыркы эле чаңдан
жаңынан пайда болгон бул аллергиянын дарылоосу канча убакытка чейин созулушу мүмкүн? Дарылоо боюнча айтып берсеңиздер, мисалы күзгү аллергия дейли, биз сөзсүз түрдө күчөгөн убакытта келебиз да. Кандай дарыланыш керек же болбосо дарылоо курсу канча болуш керек, ушул боюнча айтсаңыз. Бул жогоруда айтып кеткендей, үйдүн чаңына аллергия болгондо, чаңда биздин көзгө көрүнбөгөн кенелер болот да, аны биз микроскоптон караганда гана көрүнөт. Бул аллергия боюнча ошол жогоруда айтып кеткендей кышында аллергия тесттерин коебуз. Дарылоо курсу ар жылы кышта гана 3 жылга же 5 жылга созулушу мүмкүн. Демек, бул аллергиядан кутулам десеңиз, 5 жыл катары менен кышында дарыланыш керек, э? Анан ошондо толук түрдө бул илдеттен арылса болобу же болбосо кайсы бир жылга чейин узартса болобу? Бул биздин неме боюнча 10-15-20 жылга бул аллергиясына перерыв болот деп айтабыз. Толук калып кеткендер кээ бир организмде гана болот. Демек, 5 жыл кыш мезгилинде сиздерге көрүнүп дарыланып туруш керек, э? Эгер бирок ошол леченияны дарылоону өткөрбөсө, бул оору жогоруда айтып кеткендей астма оорусуна же башка ооруларга алып келиши мүмкүн. Дарыланышы керек сөзсүз түрдө. Мына ушундай дарылануудан кийин сакайгандар барбы сиздердин практикаңыздарда? Бар, болуп жатат. Жакшы. Анан бүгүнкү күндө аллергия оорусу күч алганда эле, мисалы, тынчтандыруучу деп коелу, ушундай дары-дармектерди убактылуу эле колдонуп, анан убакыт өткөндөн кийин кайра эле унутуп калат да, кышында дарыланбай жүргөндөрүбүз дагы көп да. Булар боюнча кандай айтат элеңиздер? Анан ошол колдонуп жаткан спрейлер, мурунга тамызып жаткан тамчылардын организмге зыяндуулугу барбы же жокпу? Ошо жана жогоруда айтылгандай, өзү дарылоонун өзү эки этапы бар да. Биринчи этабы ошо сезондо боло турган дарылоо. Сезондо боло турган дарылоо ошол назальный спрейлер деп коебуз. Ошо мурунга тамчылатма, көзгө тамчылатма, кычышканды, чүчкүргөндү, организм сезимталдуулугун азайтканга алып келүүчү препараттар болуп эсептелинет. Эми бул дарылоо ошо убактылуу таасир бергендиктен биз кышта унутуп калабыз да. Эч кандай белгиси күзөтүлбөгөндөн кийин адам баласы сөзсүз түрдө врачка кайрылбайт. Ошон үчүн өзүнө заметка деп коебузбу же өзүнө эске салуусуну эске алып, ошол кышта лечение алганы дурус. Кышта болгон дарылоо ошо сезимталдуулугун азайтууга, өзгөчө чаңдарга болгон сезимталууну азайтууга каратылган. Бул ошо келерки сезонго даярдык десек дагы болот. Ардактуу тиле көрүүчүлөр, бүгүн бизде конокто Бактыгүл Жантураева, Ош областар аралык балдардын клиникалык ооруканасынын балдар аллергологу, медицина илимдеринин кандидаты жана ошондой эле кийинки коногубуз Аида Кадырбекова, Ош областар аралык бириккен клиникалык ооруканасынын дарыгер аллергологу жана медицина факультетинин студенттери болду. Сиздерге рахмат айтабыз. Тема боюнча жакшы маалыматтарды айтып өттүңүздөр. Ишиңиздерде ийгиликтер болсун. Бүгүнкү айтылган кеңештерди сөзсүз түрдө эске туюп алыңыздар. Аллергия оорусуна кабылсаңыздар, сөзсүз түрдө дарыгерге кайрылыңыздар. Кийинки эфирден амандашканча сак саламатта туруңуздар.